Салам, урматтуу бизнес партнерлор! Сиздер менен мен, Чынара Жураева, Фаберлик компаниясынын менеджери. Жаңыча заказ жазууну көрсөтүп өтүп кетейин. Өзүмдүн сайтыма кирип туруп, ой, Фаберликтин сайтына кирип, өзүмдүн личный кабинетиме киремин. Бул жерде мен корзинаны басып туруп, жаңыча заказ жазуу боюнча бир аз түшүнүк бере кетейин. Бул жерде адрес доставканы өзүңүздөр каалаган адрести тандай аласыздар. Наримандагы офис, Ош область, ушуну тандадым. Бул жерде эми жогору жактан заказ кыла баштайбыз. Мисалы үчүн, мага эң жакшы көргөн парфюм азыр акция болуп жатат, ушудан керек. Канча штук? Мага эки штук. В корзину. Вот, уже чыгып калды. Кааласаңыз, удалить этесиз, кааласаңыз, кошосуз. Так, мынакей, эки штук болду. Перейти в корзину. Эми бул жерден мен «Акции для вашей корзины» деген жерде стрелочка турат, ошону бассам, «Ваш бонус за покупки», биздин экинчи промо бетке өткөндөгүдөй бет ачылды. Бул жерден, мисалы үчүн, мага тушь для ресниц Secret Storyнин аябай сонун тушу азыр акция экен, буну дагы кошуп алсам болот. Мага 55,99, пять в одном, аябай сонун тушь. Списокту көрүп туруп, бир штук. Бул жерде количествосун өзгөртүп коем дагы, «Выбрать» бассам, мынакей, «Применить» деп чыгат. «Применить» бастым, уже бул товар менин заказыма кошулду. Перейти в корзину. Бул менин заказдарым. «Продолжить» басып туруп, вот, стоимость, дата поступления. Мынакей, мен уже заказдарымды жазып бүттүм. «Заказать». «Заказать» басып койдум. Болду, биздин заказдарыбыз уже кетти. Эми мен биринчи бетке өтүп, так, өзүбүздүн биринчи бетке өттүм дагы. Камузон.ком. Корзинанын сүрөтүн басып, бул жердеги заказдарымды текшерип аламын. Мынакей, азыркы заказым. Көк цифраларды басып туруп көрсөм болот. Так, пуртушурдан эки штук, туштан бир штук. Болду, ушул жол менен биз заказ кетиребиз. Көңүл бурганыңыздарга рахмат.